Эмеси. Поэзия кечеси. Поэзия вечер болуп атыптыр деп, ошо сүйгөн кызыма кирбей, ошол жака кетип калгам деп жазып чыктыбы, эмне кылды, бирөө ошентет. Анан эшик, терезелер сынып, ал терезенин мунусун анан кийин кой, болбой калды, бул жер институт эме болот экен, талкалашат экен деп, анан эми бунун аягын драма театрда болот деп жарыялап. Өткөрүп, анан аягы бүтүрбөй, драма театрда эртесиби, кийин болгон. Анда да ошондой чуть ли аз эле жерден талкалоо. Ага дагы батпай калып ошентишкен да ал жерге. Батпай дагы. Калып ошентип, анан ошондой болгондо мен анан эме жаштыкта мен боло жүргөн жумуш экен азыркы деп эле ойлоп, андан ары кеткем. Бул кайсы жылдары болчу? Ушул 70. Жагы кайсы жыл чыкса экен азыр, «Жан менен сүйүүгө» деген. Бул 2000-жылдан кийин деп жүрөт го. Ошондой. Ошол эмеге болгон турбайбы, ошол китептин бет ачары да, мындайча айтканда. Андан кийин эле аракет кылган и анан жанагы эме деген биринчи китеби чыккан, «Адамдын турмушу» деген. Ал эки китеп болмок. Анан Советтер Союзун кулатмакмын, ошого жакындап алып келмекмин. Анан ал болбой калды, себеби ага чейин эле кулатып салбадыбы, кулап калды СССР. Анан мен экинчи китебин ошо кулатканга окуянын артынан жүрбөйүн деп таштап. Бул «Адамдын турмушу» деген баягы ыр менен жазылган романыңыз 86-жылы чыккан да биринчи. Биринчи эмеси. Ал киши эң эле көп убакыт болду анын эмесине. Канча жыл жаздыңыз? Бир 10-15 жыл жаздым го. Ошондой болгон.